мен өлбөсмүн. Бул эмне экен деген эми Кудай ак болсо, энергия болсо адамды кийсе, адамдын телосу жашарат экен да. Өлбөстүк пайда болот делет. Анан мен өлбөстүгүмө да ишенем. Мен сот экениме, мен жаратуучу экениме, менин телом ушул кыргыз болуп жаралганыма, улуу тоодо төрөлгөнүмө, Кошой Коргон айылында төрөлгөм. Ошого караштуу Дыйкан деген айылда. Чештөбөдө кой кайтарып чоңойгом. Мазарлуу жерде чоңойгонума. Ошон үчүн мени сактап келген үчүн мен чынчылмын, калысмын, тегисмин жашоомдо. Кайтпасмын. Эркекче, адамча, арбайча, Кудайча жүрөм. Мени эч ким эч нерсе кыла албайт. СМБ дагы, МВД дагы, сотуң дагы, прокуроруң дагы, бандитиң дагы. Себеби менин тегерегимде көзгө көрүнбөгөн улуу күчтөр мен көрүнүшкөрү ушунча кайтарат. Кудай да кайтарат мындайча айтканда. Кудай кийген танды, жанды кайтарат. Ошондуктан урматтуу улуу журтум, бул сиздерге жомок болсо жомок болсун. Бирок мага карыз адамдардын өлүп калганын көрдүм. Жашоодо мындай эле акча алып бербей койгон. Таң калам. Мага ушу бала кезимен кордук көрсөтүп койгон же каршы чыгып мындай жолтоо болгон адамдардын 6 жыл төшөктө жатып калганын көрдүм. Бул өз жашоомдо. Ааламдан ошол убакытта ал кезде Кудай энергиясы, аалам энергиясы жерге чөлөгө жөнү кабарчы. Адамдарга деле каршы сүйлөгөн эмес да. Пайгамбарыбы, касиеттүү бир олиясыбы, анысы кандай, мен жөнүндө жаман ойлобо. Менин телом исполнитель, мен эски Абдылдаев эмесмин. Менин корпусум гана калган. Менин жаным кийгендиктен, ошон үчүн мен жаңы Кудаймын деп жашайм жашоодо. Эски Мерседес, жаңы Мерседестин деле айырмасы бар да. А эски Кудай ал энергия экен да, жаңы Кудай корпус экен. Ошон үчүн мен булут жылдырып коем. Ошон үчүн мен булут жөнөтүп, куюн жөнөтүп, вирус жөнөтүп, мен мынтип астыларын таш менен тосуп коем. Мен ошон үчүн кыргыз жергесин вирус келбесин деп от менен тосуп койгом. Ошондуктан мени жок дегенде бир ааламдан буйрулган адам экен деп тааны. Болбосо күйүп кетесиң. Мени мазактагандар өздөрү маскара болот деп берилет. Элге бийликке сот жүрүп кетет дейт. Ошондуктан бул чындык. Жыл өтөт, айлар өтөт. Шылдыңдагандар, өспөгөндөр өлүп кетет. Ошондо да бала чакасы айтат: "Ай, ушул мен Кудаймын деп чыгып атса дагы, ушунча нерсени түшүндүрүп атса дагы, түшүнбөгөн менин энем, атам, жеңем, байкем келиси отурбайбы" деп айтат. Же болбосо бир кезде өсө берсиздер эми. Өсүп кутулат же өлүп кутулат дейт, өлүп кетпесеңиздер. Ошо күнү дагы ойлоносуз. Мезгил өткөндө, ошондо эле барып жанымды албай, ошондо эле барып багыт албай, ошондо эле барып бата албай деп. Мен дүйнө элин мага менчик, могу дүйнө мага менчик, мен каалагандай башкарам. Дүйнө менин оюм, сөзүм, көзүм менен тегерене берет. Мен Кудай жаны бул дүйнөнү ирээттегени келди. Жалганды жойгону келди. Менин энергиям гана жеңип, чечип чындыкты орнотпосо дүйнөдө байлар, мыйзамдар, жалгандар элге куурата берет. Ошондуктан бул өзү улуу чындык. Мен жалган дүйнөнүн жолун жабуучу сотмун. Мен кыргыз тукумун коргоочу, адамзат тукумун оңдоочу жалгыз булакмын. Бул менин сиздерге болгон условиям, шартым. Эркиңдир, эркиң бул күнүмдүк. Күнүмдүк жашап тур. Ааламдын багытына көнбөй, условиясына көнбөй. Бирок сиздерди ааламдык мыйзам, ааламдан буйрулган Арстанбайдан башка эч ким куткарып дагы, өстүрүп дагы кете албайт.